WhatsApp биздин телефонубуздун памятын толтурбаш үчүн мындай кылып жасап алсаңыздар болот. Любой группаңарга кирип, мисалы, моякта үч точка бар го, ошону бассаңыздар, «Данные группы» чыгат. Ошол жака кирип, так, «Видимость медианы» басасыңар. Анан силердики моундай по умолчанию болуп турушу мүмкүн да, ошону «Нетке» келтирип алыңыздар. Окейди басып коюңуздар. И без звука болуп, муну без звука кылып алсаңар болот, чтоб ар бир группаңарды ушундай кылып жасап алсаңар болот. Мисалы, директор, мен группанын баарын ушинтип жасап салгам, ошон үчүн памятым толбойт. Менин өтө көп группалар да бар. Мына, монтип баарын жасап алсаңыздар болот. Бриллиант бирди, «Данные группы», «Видимость медиа». Мындай по умолчанию болуп турат да, ошону «Нетке» келтирип, окейди басып, анан без звука, без звукага келтирип салыш керек. Окей. Еще телефонду тазалаш үчүн ар бирин бирден тазалап отурбай, силерге керектүүнү эле алып калып, мисалы, мына кайсыны эметип калсам, мисалы, могу жактан моуну эле алып калып, мен калп эле калгандарын өчүрүшүм керек да, например да. Ушинтип басып туруп, могу жерде звездочка бар го, ошону басып коесуздар, мисалы да. Анан могу «Ещени» бассаңар, «Очистить чат» деген чыгат. Ошону басып туруп, «Удалить сообщенияны» бассаңар, мынакей, баары удалить этилди. Мен буларды мурда сактап койгом, ошон үчүн булар да калды. Ошентип өзүңөргө керектүү сообщенияларды калтырып, калганын өчүрүп салсаңар болот.